A деп айтам саламды. Алтындарым аманбы. B деп айтам саламды. Барыңыздар аманбы. Kı degende kısasın bu balam. Assalamu alaikum. Nazarыңыздарда қайрадан Mercedes Benz unasıға против болған BMW Тройка E90. Бұл ұнаның кузов модельдері бойынша E90 седан, E91 универсал, E92 купе, E93 кабриолет болып шығарылған. 2006 жылдан E90 E46-ға қарағанда 8 см чоң, жана ширинасы 3,5 см қосылған. Бұл комплектациялары Lifestyle Sport, Exclusive Edition жана M Sport пакеттері. Alemi GT гоночный модификациясы 11 жылдан кейін Лиман шаарында гонкаға қатышқан. 2005-тен 2009-ға чейин 2 миллион 1.470 мың башына шыққан. 1 миллион 347 мыңы седан, 412 мың универсал, 245 мың купе, 146 мың кабриолет. 2008-ден рестайлинг болып өзгертілген. Как раз ушул биздин машина рестайлинг. Тройка болгонуна карабай, BMW-лык агрессиясын жоготкон эмес. Ангел фараларда, решеткалар BMW 5-үлгүдөн айырмаланып, алюмин тетиктери жок кузовда. Моторлор рядный 4 цилиндрлүү жана 6 цилиндрлүү. BMW-нын моторлору кызытууну анча жактыра бербейт. Эгер кызытып алган болсоңуз, клапан сальниктер сапатын жоготот, ошонун негизинде май расход кылып баштайт. ГРМ системасы Dons стилинде чыгарылган. Дизельный моторлор болсо, ресурсу жогору болот. Бул мотор акылдуу. Щит прибордон сизге сигнал берсе, тезинен жасап турсаңыз, жакшы жүрөт. Ал эми көңүл бурбай, кайдыгер болуп жасатпай жүргөн болсоңуз, сизди көптөгөн чыгымдарга учуратат, туугандар. Алуу учурунда дагы бир карай турган жагдай рулевой рейкасы. Көңүл буруңуздар. Андан кийин Тройканын эң бир көйгөйү бул фардын буулануусу. Назар салабыз салонуна. Полный электропакет. Мультируль, двухзонный климат-контроль. Автомат коробкада. M стилинде типтроник. Кнопка менен жүрөт, туугандар. Салону велюр салонда. Бул BMW-нын өзгөчө бир өтө сулуу жер. Арткы көздөрү адамды өзүнө тартып турат. Кооздугун караңыздар, баа бериңиздер, бизге лайк басыңыздар, подписканы коюңуздар, дагы адамдарга жөнөтүңүздөр. Экскурсиянын жыйынтыгы менен бөлүшөлүм. Мына караңыздарчы. Айдаганга өтө бир ыңгайлуу. Бул өзгөчө айта турган BMW-да руль өтө акылдуу. Каалаган жерге каалагандай токтоп бура аласыз. Жүрүү котормолору жакшы. Удобство өтө сонун. Подголовникке колду коёсуз, кол автоматтын өзүнө турат. Тартышы эки объемго окшобойт. Мерстин 3 экилеринен айырмасы жок. Бул BMW-нын салонунда ойлонтура турган жер, суудун датчиги жок экен.
Караңыздар. Проблема ушул. Калган жагы эң сонун.